Биринчи орунду ээлеген кунан автомашинага ээ болду. Биз диплом менен медалдарды тапшыра берели. Бул Жумакеев Ильяс, Ысык Көл облусу, Ак байпак деген кунанына. Байгенин экинчи орунду ээлеген кунан, бул Чүй облусу, Ысык Ата району. Быйылкы жылы беш жолу чабылышы, үч жолу биринчи орунду, эки жолу экинчи орунду ээлеп атат. Таалайбек Макуловдун Шуңкар аттуу кунаны. Саяпкер Бекзат Жакпеков, эмгек сиңирген саяпкер. Байгеси 310 000 сом. Сертификаты, медаль, диплому. Байгелерге Алай райондук мамлекеттик администрация башчысы, акимдин биринчи орун басары Шерикбай Жеңишбекович тапшырууда. Бар болуңуз. Эми үчүнчү орунду ээлеген кунан медаль, диплому, сертификаттары менен берилет. Бул Жакыпбек ата жылкы чарбасына таандык, Нарын облусу, Сайфулла аттуу кунан. Саяпкери Жайлообек уулу Чубак. Уланды Султанбаев мына саяпкердин жардамчысы, кол чабуулар менен. Байгеси 232 500 сом. Нарын облусу. Бери карап коюңуз. Жетинчи орун кунан чабышта Нурсулуу аттуу кунан, Русланов Эсен ээси. Байгеси 31 000 сом. Мени карап коюңуз. Алтынчы орунду ээлеген кунан, Талас облусу, Беренбаев Достуктуку Лимон аттуу кунан. Байгеси 46 500 сом. Кол чабуулар келия. Бешинчи орунду ээлеген кунан, Ысык Көл облусунун Түз районунан келген Бараканов Элмистин Байтору аттуу кунаны. Саяпкери Жолдошбек Осмоналиев. Бир, эки, үч. Төртүнчү орунду ээлеген кунан, Шабданалиев Жабектики Айтубар аттуу кунан. Байгеси 155 000 сом акчалай байге.